Шайлоо системасы биздики толук эскирди. Бул 20-кылым, 20 эмес, 19-18 кылым. Бул мындай айтканда илгерки байыркы заман. Бирок бул шайлоо системаны эмне үчүн азыркыга чейин биздин бийлик бутактар сактап келатат? Билесиздер, бул жанагы форма 2 тигил дегенин баягы мертвые души деп коет да. За счет ошол мертвых душ баягы жетпеген голосду алып коюп туруп бийликке кирип кетаткан ошол. Мен агыма толук кошулам. Азыр мына ушу менен эле шайлоо болуп койсок бүттү. Үйгө чыкпай эле, эч кандай жана урнага барбай, подвоз жок. Бизге даже жана тик-мик жанагы эмне отурган жана комиссия кереги жок. Биз азында могу менен отуруп эле жана бүт төлөмдөр төлөп атабыз. Жана квартплата, газ, бас, свет, мед. Өзүң жанагы кабинетиң бар, идентификацион. Ошого киресиң дагы бүттү, басасың бүттү. Миллион долларлар ушу кетип атат. Эми жүрөгүм жөнүндө маалымат азыр менин врачым колумда турат. Ошол турат да, эми миллиондорду ушу менен биз которуп атабыз да, анан кичинекей бир кагазды шайлоону кантип кыла албайбыз? Опоңго эгер мага эртең мисалы өкмөт мага ишенсе, 1 миллион доллар берсе, мен жете бир жарым жыл ичинде ушул системаны киргизип берем. Мен жанагы ким эле жанагы Дооронусу, ким эле жанагы биздин эме технология боюнча басы, ошолорду эч ким ким эле Догоев эч ким биз жок эле, мага эле тапшырсачы, жарым жылда мен бул технологияны киргизип берем. Анан паспорт атайын чыгарган ушул болду. Ар бир паспортто жокту, мейли биометрика, мейли бирөө тапшырбай калды, мейли бирок биздин пенсионный эмелерибиз бар. Идентификационный номерибиз бар. Ар бир паспорттун өзү номери бар. Ушу менен эле циктеги мисалы кабинетти кирип эле үйдөн отуруп эле, мейли Россиядасың, Австралиядасыңбы, Африкадасың отуруп эле кирген дагы мисалы максат чаки деп туруп мен өзүм паспорт номерге эле өзүм кабинеттин кирип эле мен кимге голос берем? Мисалы баланча кишиге партия голос берип киргизип коюп бүттү. Мен тем более өзүмдү отслеживать этем. Это бул бир. Экинчисинен бул онлайн голосование дагы агайым айткандай биз экрандан көрүп турабыз. Это в реальном режиме. Мисалы 4 октябрь түнкү саат 1-де баланча голос кетти, тигил партия гол бардат, мындай барат. Аны эч ким жаза албайт, эте албайт. Анан каждый человек может доказать. Мисалы мен буга голос берген деп туруп өзүмөн доказать этет. Ал эми кагаз жанагы подвоз, бул опять же махинация. Мен 100% гарантируем 4 октябрда бул мындай айтканда опять же олигархиянын моголары утуз эле болот, бүттү. Ошол эле болот. А так эгер могуга өтсөк, мына азыр эле уже дүйнөсү өткөн. Жарым жыл ичинде бул системасын киргизип бере алам. Шайлоо жөнүндөгү мыйзамды караган ошону бир эмес 3 демилгелүү топ сунуштады, Ошондо эч биринин эсине ушул электрондук шайлоо добуштарды жактыруу боюнча маселе мээлерине жеткен жокпу деп ойлойсузбу? Биз илгерки заман эмес да, жумажында бир жолу газета чыгып анан ошентип окуп. Азыр 1 мүнөттө, 5 мүнөттө дүйнө жүзүндө эмне мындай сенсациялуу нерсе болгону кабар жетет да. Мына максат азыр сонун түшүндүрүп койду. Бунун баары эмнеге аткарылбай атат? Каалоо жок. Сазга батып калдык. Каалоо жок. Мына коркушабы же көздөрү жетпейби? Мына максат азыр өзүн сунуштады. Мага ишенсин, мен жарым жылда киргизип коем деди. Эми мына Шайлдабекова бүгүн эртең жумуштан кетиш керек. Мына программаны эгерге миллион мигрант жүргөн Россиянда 4100 эле киши мыйзамдуу түрдө добуш бере алат деген бул эмне деген уят көрүнүш ай. Бүгүн кетиш керек. Буга чейин 5 жыл эмне кылып отурду ал ошонун камын жебей? Өкмөт ошо ким ушул тармакка жооптуу болсо ошолор баары кетиш керек. Уят бул.